Атам жакшы болуп кетсин, жардам бергиле. Атамды жакшы көрөм. Сагынбек Айдошев 33 жашта, эки баланын атасы, Жалал Абад облусунун Базар Коргон районунун Аук айылынын тургуну. Кырчындай жаш курагында оор дартка чалдыгып турган кези. Балдарым үчүн жашасын дейм. Күнү түнү тилейбиз. Балдарым дагы бата кылат, атам жакшы болуп кетсин, эч ким оорубасын деп. Тактап айтканда, боорунан жабыркап, операция жолу менен алмаштырууга мажбур. Операцияны Индия өлкөсүнө барып жасатууга 35 000 долларга чамалуу акча каражаты керектелүүдө. Боорукер кайрымдуу инсандардан жардам сурайт. Кыргыз элимен суранарым, кыргыз элим кайрымдуу, бир тууган боорукер болот, ушул акыбалын көрүп жөн карап турбастыр деп ойлоном. Алдыга койгон максаттар бар. Мен өлмөйүнчө, өлгүчө аракет кыла берем мен деп. Ушинтсе эле койгон максаттарына жетсин, кыргыз элине дагы деле кызмат кылат, тааныйт баары, көргөн билгендер. Атайын ошо ушинтип калдыбы деп, Сагын акам же Сагын укам деп келип чалып сурап атышат элдер. Жардам беребиз, аракет кылабыз көптөшүп деп. Сиздин жардамыңыз Сагынбектин жашоосун сактап калышы мүмкүн. Төмөнкү эсеп счетко которсоңуз болот: Айыл банк, Айдошев Сагынбек.